Туугандар, ассалам алейкум! Биздин каналдын көрүүчүлөрү, жалпы YouTube көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 27-февраль 2026-жыл, Бишкек. Туугандар, биз центрдеги эң мыкты базарга келдик. Көрүңүздөрчү, жасалгасы боюнча мыкты, баалары бирок аябай кымбат. Ак Эмир деген базар бул жер. Көрүңүздөр, чекеден көрсөтүп береличи. Мына, ташпай караңыздар. Бүгүн 27-февраль. Эже, канчадан картошка? 80ден бар, 70тен бар. 80, 70. Сабиздарчы, эже? Сабиз 80. 80 сом сабиз. Мына курмалар канчалар, финиктер? 250 ал. 250 экен. Мына клубникалар бар. Караңыздар, клубникалардын түрү бар экен го бул жерде. Банандар, ананас. Канча клубника? Кайсы? 2500 бар. Ох, 2500 сом экен килограмм. Клубника, кулпунай, кулпунай түрүндө. Рахмат, Бериңиздер, бул жакта да бар экен. Сухофруктылар. Жүзүм канча экен? 350 сом, 350 жүзүм. 200 сом берип. Помидорлар, адыраңдар. Базарды жакшы кылып жасап койгон, бирок. Ээси кетип калды, көрөлү. Туугандар, мынакей сухофруктылар бар. Сатуучусу жок экен. Биякта түркүндөр тизип коюптур. Балыктар бар экен, форель, копченый. Азыр. 200 сом барбы, эже? 200 сом. Ооба, берип салдым. Картошка канча? 80 сом. 80 сом. Канча берейин? Сабизчи? Сабиз 80. Могу жаңы чыкканбы? Жаңы. Парниктеби? А? Теплицада чыктыбы? Ташкенттен. А, Ташкентте. Канча сом мунусу жаңы? 400 сом. 400 сом, Ташкенттен чыгыптыр, теплица. Достор. Кана, бул жерде Ак Эмир соода бар. Канча экен ал лимон? Килограмм 350. 350. Кайсы? Лимон. Лимон? 350 дейт. Эже, могу сарымсак канча? Килограмм 500. Килограмм 500 сом. Бирөө 40, 50 сом. А, достор. А бул канча могу, эже? 550 сом. 500. Туруш, э? Могу малиначы? Малина 700 сом. Малина 700. Малина 700 сом дейт эми. Достор, алдан келишче көргөзүп берип атабыз. Эттин баасын билеличи. Эт каерде бар? Кана, мында салаттар бар экен. Мына эт. 830 сомдон экен. Койдук 850 сомдон экен. Вырезке 980 сом. Туугандарым, ушундай. Бул жер Ак Эмир. Аябай кымбат базар негизи. Центрде жайгашкан. Москва, Шопоков көчөлөрүнүн кесилишинде. Сатуучусу жок экен бул жерде. Туугандар, форель 1400 сомдон экен. Могу тооктор 500 сомдон экен килограмм. Форельди караңыздар, форель. 1100 сомдон экен мына эт. Сулуп эт 1100 сом. 1100 сом фарш экен. Чучук жокпу, чучук? 950 сом экен. 950 сомдон экен. Чучук жок экен. Чучук жок экен, туугандар. Мынакей, өзүңүздөр баа бериңиздер. 1100 сом болуп тур сулуп эт, таза. Өзүңүздөр көрдүңүздөр, туугандар.